Баткендиксиң дейбиз жай турмушта. Баары келип алышты борборго деп. Башкачараак сүйлөйт деп кергиштейбиз. Батырбайбыз, сүйбөйбүз ошолор деп. Базарларда араба сүйрөшкөнүн бардак дейбиз, фу дейбиз чокчолоңдоп. Баштыгыңды жибиңе жеткирсе да, баалабайбыз мээнетин корсолоңдоп. Баткен жакта чуу чыкса, согуш чыкса, баягылар тынчыбай койду дейбиз. Баарын кылдат түзүктөп, иликтебей, бала өлсө, жаш өлсө, кары өлсө, бардык, көрдүк, тактадык, өлдү дейбиз. Барат чоңдор, жолугат, мөөр басышат. Бүттү, достук түбөлүк болду дейбиз. Бир күнү анан кайрадан согуш, өлүм билип туруп болору болду дейбиз. Баткен жалгыз эмессиң демиш болуп, баракчага лайк басып ойгонобуз. Бах, ваннада жатабыз, колдо кофе, Баткеним деп калп эле толгонобуз. Эзел мурун Баткенге барбагандар элден мурун ээлигип жетип барат. Эл жери үчүн камаздар жүк артынып, элиталар элим деп кетип барат. Погону чоң жүрөксүз генералдар поктун ишин чечпестен бөгүп жатат. Папурусту түтөтүп ойлонгуча пароходу өлкөмдүн чөгүп барат. Четте жерин алдырган баткендиктер чепти коргоп күрөшөт, канын берет. Чепейген бир кемпирлер, абышкалар чегинишпей өлкө үчүн жанын берет. Ага иниси чабышкан тажиктерди арачалап калды элек жок болорду. Ай көл кыргыз, көл кыргыз, кенен кыргыз абдан сообиш кылды эле аны ошондо. Өмүр берсең ордуна өлүм берип, өчөшкөнү эмнеси Алла тобу? Өз жериңден өзүңдү кууп чыгып, өрттөп жатат үйүңдү алоолонто. Чолду берген, суу берген, нанды берген жооштугубуз жеттиби түбүбүзгө? Унаасына май берсек, аны кайра узун тумшук таңкеге куюп алып, уда-уда аткылайт бизди эмнеге? Ооба, баатыр Манастын урпагысың. Ооба, балким ыйыксың, улуу элсиң. Ома тарткан каганат болгону рас. Ооба, мүмкүн шумдуктуу, нурлуу элсиң. Ушу күндө Канакей ошол айткан, улуулугуң, нурларың, ыйыктыгың. Уулуңдан да, кызыңдан да намыс кетип, ууруларың көбөйдү, эх, ай кыргызым. Төпөштөтүп, бири-бириң жеңдиктешип, төңкөрдүк деп уралап кыйынсыдың. Жогу жерди алдырдың, жүүнүң бошоп, жоголдуго кана ошол кыйындыгың. Кетсин деген баягы жалың гана, кетир эми таңкечен жоонун сүрүн. Байлар деле битиреп жүрүшчү эле, байгерчилик тынч маалда балык болуп, баланчамын менмин деп сүрөт жүктөп, Баткенге деп ун майды жөнөткөндөр. Байкасаңыз көбөйдү бу күндөрү, бадыр айта маңдайга жазып алып. Баткен кайда, кайда экенин билбегендер баары эми кетти окшойт баатыр болуп. Жай-жайына түшкөндө жашоонун угу жанагылар кетпейби кайып болуп. Баткен десе колхоздор, мырктар дешип, Балконуна буттарын асып коюп, аняк мыняк шо дешип сүйлөйт дешип, арсалаңдап күлүшкөн апенди көп. Кыраан каткы түшүртүп, концерттерде, КВНде туурашат баткенчи деп. Күлкү тынчтык, күлкү өмүр, күлкү жашоо. Күлүп эле жүрөлү хахалашып. Бирок ошол күлкүнү, тынч өмүрдү бизге сунган кимдигин билбеген көп. Менимче, ал баатыр эл баткендиктер мекенге арнайт өмүрүн, элине арнайт. Борбор, концерт, куудулдар, тема Баткен, боор эзилткен каткырык. Элдер күлөт. Бороондуу түн мылтыгын кармап колго, борпоң назик тынчтыкты көзгө сүртөт. Баары күлсүн, мен коргойм жеримди деп, бак шактарын короосун айланчыктап, Баткен жакта бир кемпир жүрөт дешет. Баткен жакта бир кемпир жүрөт дешет.